Баткендин Лейлек районунда сел жүрүп, туракчайларды каптап, мал жандыктарын агызды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, 13 майда жаа өткөн жаандын кесепетинен Шорбулак сайынан сел жүрүп, Чимген айылындагы 2 туракчайды суу каптаган. Жаратылыштын кырсыгы болжол менен кечки саат 5 чамасында катталган. Аксуу айылы менен Каракамбар айылын байланыштырган жолдун 4 чакырымын сел жууп кетип, жаук турганы маалыматта айтылат. Ага ылайык Аксуу, Чоюнчу, Жаргыштак айылдарында электр энергиясы жок экени белгилүү болду. Тилсиз жоо Өзгөн районунун Мырзаке айылындагы жалмады. Катуу жааган жаандын айынан түнкү саат 11 чамасында 18 үйдүн короосун суу каттаган. Селдин жүрүшүнөн жапа чеккендер тууралуу азырынча маалымат жок. Катуу жааган жамгырдан бир нече айыл кыштактар жабыр тартты. Алардын катарын Ош облусунун Каракулжа району дагы толуктайт. Бүгүн 14 май күнү Октябрь айылынын Ак Турпак каналынан суу ашып, 12 турак үйдүн короо жайын каптаган. Суу айрым үйлөрдүн ички бөлмөлөрүнө дагы запкысын тийгизди. Кече жааган жамгырдан улам айрым областтарда сел менен катар катуу шамал да катталды. Кыргыз гидромети билдиргендей, бүгүн дагы өлкөнүн айрым аймактарында мезгил-мезгили менен жаан жаашы күтүлөт.